Калаанын аралай басып ак карын, жайыттап күнгөй тескейди да, кой болду мени бакканым. Тетиги Сарыкыр жака, чой тиркечим, чой тиркечим баштагын. Тетиги Сарыкыр жака, чой тиркечим, чой тиркечим баштагын. Ат баспаган асканын, мен бастым шагал таштарын. Кой баккан сонун турбайбы да, баламы койду таштагын. Тетиги кара шорого, чой тиркечим, чой тиркечим баштагын. Тетиги кара шорого, чой тиркечим, чой тиркечим баштагын. Дегеле келбей чарчагым, аңкыса жытың арчанын. Кыз сүйгөндөй болосуң да, сылап самай чачтарын. Күн кечтеп кетти корого, чой тиркечим, чой тиркечим баштагын. Күн кечтеп кетти корого, чой тиркечим, чой тиркечим баштагын. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Арбаңыздар, ардактуу биздин ыр ышкыбоздору, өнөр күйөрмандары. Мына, урматтуу телекөрөрмандар, бүгүн кыргыз жергебизде айтылуу биздин алп ырчыларыбыз Атай, Муса, Мыскал энелер баштаган улуу көчтүн учугун бир кезде биздин залкар ырчы абабыз, ырдын пири Ырысбай аталган Ырысбай агабыз немец аккордеон көтөрүп, жалпы кыргыз элибизге чоң бурулуш жасап, өзгөчө бир шаң кошуп, жоон топ обончулар артынан чыга келген, Алтынай. Ырасында эле туура айтасыз, Абдывали байке. Мынакей, өзүңүздөр угуп тургандай эле, аккордеондун коштоосунда канчалаган сыбызгыган татынакай ыр күүлөрдү, көңүл эргиткен музыкаларды мына ушул улуттук экинчи аспап катары тартууланган биздин аккордеон менен гана бүтүндөй журтчулук жүрөгүнө сиңирип келет эмеспи? Албетте, ошол улуу көчтүн учугун улаган Ырысбай агабыздын артынан нечен деген биздин улуу инсандар талпынып чыга келди. Бүркек асман жарык дегенде чагылган, байкоосуздан жалыныңа кабылгам. Бүт эркимди курчап алып махабат, жалгыз сенин элесиңе жамынагам. Азыр делең өлүп сени жатамын, ошол күндөр бүткөнүңдү канымдан. Жыймыңдашып жанып өчүп чырактар, ал эсимде бир гана турчу обактар. Жүрөктөрдүн кагышканын тыңшачу, алыс калдың, алма жутту турактар. Черчелек өтүгөн бүгүн күйлөрүн миң кайталап музыкалуу булактар. Таппай такыр махаббатты айласын, сагындым мен жолугучу ай башын. Баштагыдай күтүп жатам азыр да, булбул кыштын терезеден сайрашын. Арубакта жолук челек бакчадан, айтчы деген асыл кечим, кайдасың? Арубакта жолук челек бакчадан, айтчы деген асыл кечим, кайдасың? Устаттан шакиртке, атадан балага уланган бул улуу салт эчем кылымдан бери уланып келет. Ала Тоону жаңырткан Атай, Муса, Мыскалдардын шаңшыган үндөрүн эстесек, көкүрөгүбүздөгү аларга болгон сагыныч козголо түшөт экен. Сагынуу жөнүндө кеп баштадык, эми аны «Сагынаарым» аттуу ыр уласын. Насип, буйрук деген сөздө калет жок экен. Кезинде чогуу иштеп, бирге басып, үзөңгүлөш жүргөн, эчендеген сыйкыр кайрыктардын жаралышына күбө болгон дагы бир даңктуу инсан, обончу Токон Эшбаев мындайча кеп баштады. Эми кийинки муундарды азыр эми көп нерсе угуп, көрүп жүрөбүз. Мына азыр биздин Ош мамлекеттик педагогикалык институту кийин Ош мамлекеттик университети болуп калды. Анын анда жайгашкан музыкалык факультет искусство факультети болуп, профили кеңейип, кыйла жылга чейин жакшы болуп келди. Мына азыркы учурда эмнегедир окууга тартылгандар, кыскасын айтканда, музыкалык дүйнөнү терең изилдеген студенттер жокко эсе болуп атат да. Жеңил желпи эле ырдашып эле, эптеп баягы музыкалык факультетке кирип эле, анан кийин ырчылыкка ооп кеткендер көп болуп атат. А биздин убакта музыкалык факультетте окуганыбызда кадимкидей нотаны үйрөнүп, нотадан диктант жазып, анан композиция кылуу, полифония, гармонияларды окуп үйрөнгөн элек. Азыркылар, билбейм, өздөрүнүн обондорун, ноталарын жаза алабы, жаза албайбы, биле албайм. Сезим гүлү солса арыкка айдан, жүрөк сыздап оорса табып кайдан, азап турса кишендеп бут бастырбай, ахвалыңды сурап коер карып кайдан. Жалгыздык жанга баса достор кайдан, жаздым болсоң жашоодон жоктор кайдан, гүл каттар чыгарыңда байгежиреп, кайрат берип сүрөндө коштор кайдан. Чарчаганда түз басар кадам кайдан, түз басканда бут тосор чабал кайдан, чабал сөрөй чалганын байкай коюп, чаңын кагып тургузар адам кайдан. Күйгүн жапса көңүлдүн таңы кайдан, куса болсоң күлкүңдүн чаңы кайдан, адамдар ай аябастан аз убактын ахвал сурап олтурар чагы кайдан. Шашып жашап өмүрдө шашып жүрүп, Иштеп калмай ишиңде белиң бүгүп, дидарлашар отуруп баарлашар. Кайда деген турар кез мээрим төгүп, дидарлашар отуруп баарлашар. Кайда деген турар кез мээрим төгүп, кайда деген турар кез мээрим төгүп. Көрсөтүүнүн максаты бир эле аккордеон менен эле чектелбестен, элдик аспаптардын коштоосунда ырдаган ырчы аткаруучулардын өнөрүн элге көрсөтүү. Чыгармачылыкка дилгир чыгаан кыздарыбыздын бири Динара Тилекееванын ырына назар салыңыздар. Кайда жүрсөң караным, кайдан сени табамын? Чындыгында өзүңдү бакытым деп самадым. Кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, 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 асыл арманым жүрөктө калды. Мен олтурам жаныңда, көз жашымды тыя албай, махаббаттын отуна күйүп жанып чыдабай. Кайда кеттиң сен, жүрөктү кыйнап? Кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, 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 асыл арманым. Кайда жүрсөң караным, кайдан сени табамын? Чындыгында өзүңдү бакытым деп самадым. Кайда кеттиң сен, жүрөктү кыйнап? Кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, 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 асыл арманым жүрөктө калды. Кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, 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 асыл арманым жүрөктө калды. Кайда кеттиң сен, ай, асыл арманым. Абдыгулам Машаевди азыр дээрлик жаштар биле беришпейт. Ал эми бул талантты жоон топ обончулардын катарына кошууга болот. Жаш кезинде Ырысбайдан алган таалим тарбиясы жөнүндө төмөнкүдөй баян этти. Бир күнү эле Ырысбайга келип эле чакырып калды. Машаев деген ким деп. Анан кийин мен десем, анан кийин сен эжекең ооруп калыптыр. Эми мага келесиң сабакка, спец аккордеон боюнча мага келесиң сабакка деп калдым. Болуптур дедим. Болуптур. Анан кийин ошондон кийин Ырысбай ака менен тааныш болуп, билиш болуп, анын ошол зачет, экзамендерде ошо менен иштеп калдым. Ырысбай ака менен таанышып. Анан кийин ал киши менин ушу оон чыгарып жүргөн оондорумду дагы билди. Билип анан кийин жакшы экен деди. Көп оондорумда өзү кеңешчи болгон, кеңешчи болгон. Анан бул Жолон акам менен эме дос болчу да, дос экен, дос экен. Бир күнү сабакка келсем, Ырысбайга чакырды. Абдыкулан деди. Чемоданды көтөр, чемоданды деди. Ие десем, анан командировкага барабыз, командировкага деп калды. Каяка десем, акаңкина, акаңкина. Жолон акаң билесиңби? Жолон акаңдын үйүнө барабыз деп калды. Болуптур дедим. Анан кийин дайыма ошол жанагы чемоданы деген ошол аккордеон эле, аккордеонун көтөрүп алып, анан кийин бурда сүйлөшүп алганбы, Жолон аканын үйүнө келдик. Ал дом счастья деп коет, азыркы Ош шаарынын Бакыт үйүнүн үстүндө үйү бар эле, ошол жерде жашайт эле. Ошол жерге анан кийин кирип келдик. Экөөбүз ээрчишип алып. Келип анан кийин үйүнө кирип, звонокту басып, Эшикти чакырсак, Жолун аке өзү тосуп алды. Үйдө эч ким жок экен, киргиле дедик. Келгиле, келгиле деди, бизди эме кылып эле, Ырысбай акени көрүп эле. Келгиле деди, анан үйгө ичкери киргиле деп, үйгө кирип, отуруп, ал акыбалды сурашып, анан кийин жайды сурашып, анан кийин дам чай пайын өзү ташып, өзү коюп, анан кийин бизди сыйлап эме алып калды. Анан ошондон улам, анан кийин эле анан ошол баягы Ырысбай ака келген жөнүндө айтты. Мен дедим, алиги сен издейм сени деген ырыга оон жаратып бүттүм деди. Ошону азыр бет ачарын угабыз азыр деди. Кана, кана, көрөлү, көрөлү деп калды Жолун ака. Анан кийин угайлы, угайлы деп калды. Анан кийин отуруп, анан кийин эмени алып бердим, аккордеонду алып бердим. Футлярдан. Алып берип, анан кийин асынып алып туруп, оңдонуп эме алып туруп, анан кийин баягы издейм сенин биринчи эмесин анан ырдай баштады. Ырдап эмесин ырды. Ырды ырдап, ушунчалык берилип ырдады. Ушунчалык сонун чыгыптыр да ырды. Анан кийин ырдап бүткөндөн кийин ых деди, анан бир арчынып алып, теллеген эмелерин арчынып алып, анан кийин Жолун ака ушунчалык сүйүндү, кубанганын айтпай, экөөбүз бирин бири эме кылып, кучакташып алып, бирин бири өбүшүп, ушундай кылып куттуктап, бирин бириге рахмат эме Ырысбай деп. Анан кийин ырың аябай оригиналдуу чыгыптыр. Бул ырдын өмүрү узун болот экен. Узун өмүрү узун болот экен ушул ырдын өмүрү деди. Деп анан кийин ушунчалык ыраазы, кубанычы койнуна батпай, анан кийин рахматын айтып, анан ошондо биринчи ушул издейм сенин оонун ошол укканбыз. Жолун аканын үйүндө өзүнүн автор менен эки автор биригип. Жолугууга келем талаага, чачтарыңды желге чачтырып койсом, кечир, кечир садага. Чачтарыңды желге чачтырып койсом, кечир, кечир садага. Мен өзүңдү күтпөгүн сырдашууга келем талаага, үмүтүңдү жолго калтырып койсом, кечир, кечир садага. Үмүтүңдү жолго калтырып койсом, кечир, кечир садага. Мен өзүңдү күтпөгүн кечтерден кездешүүгө келем талаага, чачтарыңды желге чачтырып койсом, кечир, кечир садага. Чачтарыңды желге чачтырып койсом, кечир, кечир садага. Сиздердин назарыңыздарда «Таңшы кайрык» көрсөтүүсүнүн алгачкы саны. Али алдыда ушул көрсөтүү аркылуу жалпыга жар сала турган, эл ичинде, тоо койнунда, сыр сандыкта катылуу далай таланттар тапталууда. Дүйнөлүк классикалардан баштап чакан чыгармаларга чейин элпек колдору менен эчен ноталарга жан киргизген жаштардын устаты Жаныбек Ботобеков шакирттери менен Кара Шоро кайрыгында. Аккордеон көтөрүп, кыргыз элибизге бурулуш жасап, биринен сала бири өтүп, козу карындай жакшы обондор жаралып жаткан чакта, өрүкзарды аралап, жаштардын арасынан жагымдуу үнү менен жан дүйнө кайрыктарын жаңыртып, өзгөчө талант чыга келди. Ал Апас Жайнаков. Биз бала кезибизден ушул Рыспады Кадыров, Калыбек Тагаев, Түйөлбай Казаков, Токон Эшбаев, Бабарашан Тургунбаев, Жолболду Алыбаев, ушулардын ырларын угуп жүрүп, биз булардын колунан окуп алсак дагы окугандай эме билим алып калдык да. Себеби биз ушулардын ыры менен, бизди ырлары менен, чыгармалары менен биз сугарып койду да. Анан ушуларды көрүп, ушундай чыгармачыл инсан болсок же болбосо ушундай бир чыгармалар жазсак деген бир үмүт артып, ошонун артынан сая түшүп алып жүрчүбүз да. Эми бүгүнкү күндө карап көрсөк, эми чыгармачылыкка биз дагы аралашып, убакыт деген ушундай нерсе экен. Биздин деле мезгилибиз ошолордун курагына, ошолордун убагына жетип калды деп ойлойм да. Анан айтаарым, ушул аралыктарда бүгүнкү күндө кыргыз элине ушул азыр мен атын айтып кеткен инсандар жана башкалары кошулуп туруп, улуу инсандар, бизден улуу муундар элге аябай ушул сонун чыгармаларды жазып калтырды да. Булардын чыгармаларынын ар бири өзүнчө бир оригиналдуу, өзүнчө бир өзгөчөлүгү менен бааланып жатат да. Ошонун бирине эле алып карасак, азыр Рыспай Абдыкадыровдун чыгармаларыны дагы кайрадан жашап жатат да. Ошо аткаруучулар, кийинки ушул Рыспайдын темасына кайрылган инсандар көп да. Көрсө, жакшы чыгарма ар дайым аны жок болуп кетти, анан ырдалбай калды деген нерсе бул туура эмес экен да. Жакшы нерсе ар дайым жакшы боюнча калып, ошо боюнча элге кайрадан ырдала берет экен. Тап десең оны татайын, дартымды ичке катайын, ашыгын күткөн жолугу ай болуп, ай болуп, тоодон батайын, ай болуп, ай болуп, тоодон батайын. Ким берген ичтен жашыруун делбирин сага башырдым, өзүңдөн таптым байланып, өмүрдүн алтын казыгын, өмүрдүн алтын казыгын. Гүлдөрдүн жыттуу гүл барын, күндөрдүн таттуу күн барын, көзүңдөн кайра окудум, көңүлдүн мендик сырларын, көңүлдүн мендик сырларын, көңүлдүн мендик сырларын, көңүлдүн мендик сырын. Бир ыры экинчисине окшобогон опол тоодой обондордун ээси, учурунда «Ариет» аттуу жандуу ансамбль уюштуруп, кыргыз эстрадасына салым кошкон Абдыманап Төрөбеков жөнүндө сөз баштасак, бүгүнкү күн аздык кылаар. Чыгармалары чагылгандай тез тарап эле калбастан, ар бир серпилген кайрыктары сезимдерде кошо жашап, жашоого кумар жаратат. Мезгилесте пакта чабып биз жүргөн сур булуттан жамгыр жашы күтүлгөн, башкалардын баары кетип, экөөбүз жанда калып, кол кармашып жүгүргөн, жанда калып, кол кармашып жүгүргөн. Канча жылдар жылып өтүп арадан, жадыраган жаз жаңырды кайрадан, көгүш нөшөр эске салды өзүңдү, кыйгач тийип тереземди сабаган, кыйгач тийип тереземди сабаган. Ызгарына кабылганда турмуштун ызаландым өзүмдү өзүм уруштум. Жылуу жумшак мамилеңди көп эстеп, өз ичимен азап чектим тымызым, өз ичимен кейит чектим тымызым. Албут мүнөз өктөм эле жаш кезим, маани бери кадырыңды сезбейдим. Жолдон чыккан азгырыкка жол берип, сенде жүргөн өз бактымдан четтедим, сенде жүргөн өз бактымдан четтедим. Ызгарына кабылганда турмуштун ызаландым өзүмдү өзүм уруштум. Жылуу жумшак мамилеңди көп эстеп, өз ичимен азап чектим тымызым, өз ичимен кейит чектим тымызым, өз ичимен азап чектим тымызым. Бүгүнкү тартылган көрсөтүүбүз дагы соңуна чыгып барат. Андыктан кайрадан ушул Таңшы кайрык теле долбоору аркылуу кайрадан жолугушканча аманчылыкта турушуңуздарды каалайбыз. Обончулардын ырлары, ырчылардын ырлары таңшы кайрыгы эл журтка таңшый берсин. Ушуну менен анда Алтынай бүгүн теле долбоордун соңуна чыгабыз. Жакшы калыңыздар. Саламатта туруңуздар.